Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Kia Carnival сатылууда, 2017 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, турбо дизель, коробка автомат. Айтылыш баасы 17 000 доллар. Ээсине акча зарыл, керек болуп атат экен, нак акчага гана сатылат. Сыртынан баштадык. Парктроник датчиктери, камера, спойлер, дублирующий стоп сигналы менен. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, ушундай графит түстө куюлган дисктерде. Алдыңкы эшиктерде ошол ачкычсыз кирүү баскычтары бар. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, алдынан да сонарлар бар, туманниктери линзада. Видеорегистраторы. Салонун өтөлү, электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо, антизанос, рулю заводской кара кожада, круиз контроль, бул жакта мультимедиасын башкаруу баскычтары, старт стоп, монитор, 2-3 аймактуу климат да болот, USB AUX разъемдору мультимедиасына, айдоочуда отургучтарында жылуутуу жана 3 позицияда вентиляциясы бар, руль жылуутуусу, алдыңкы жүргүнчүдө 3 позицияда жылуутуу бар отургучунда. Эко актив жана парктрониктерди өчүрүп жандыруу баскычтары. Чуркаганы одометринде 144 881 километрди көрсөтүп атат. Кожасы деле жакшы абалда, бир гана могу жеринде жарак болуп калыптыр айдоочу тарапта. Бул жагында микролифт жана электро поясничный области контролдоо. Көрсөтөлү бул жак. Капитанский кресло. Аркан орундуктарда да 3 позицияда жылуутуу бар. Экинчи, үчүнчү катардагы отургучтары ошол капитанский кресло. Бул жагы дагы төртүнчү катар болуп кетет. Эми жаш балдар көбүнчөсү отурганга могу тартып туруп неме алса, төртүнчү катар көтөрүлөт. Жаш балдар кеңири отуруп кете берет. 12 вольт розетка дагы бар. Мына мотордун отсек жагы. Бул жак лонжерон бүтүн. Бул жагы дагы бүтүн. Теплоизоляциясы өз ордунда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалдарын көрсөткөн аракет жасадык. Опцияларын дагы айта кеттим. Баасын дагы бир кайталайын. 17 000 доллар нак акчага гана сатылат. Ээсине акча зарыл, керек болуп атат. Документтер жагынан тактайм, а? Качан келген унаа? Тек паспортунда жазып турат. Былтыр канчасында келди? 9 айда келген. Минилбей эле турат да, ошол. Минилбей эле турду. Сентябрь айларында келген экен, а? Же июньдерде келген. Түшүнүктүү. Техникалык жагы бардыгы жакшы. Бардыгы жакшы. Анда телефон номерди айталы. Канча? Тартипти айтасызбы? Жазып коесузбу? WhatsApp номерин айта кетейли. +7 91 91 61 61 92 92 08 08 0706 05 05 92 2 46. 46. Ушул номерлер экен да. Ошто эле болобу? Ош шаарында болот экен, Жапалак айылында. Машина KG каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ошко келген убактыңыздар бар болсо, ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.